Батыр Карабаев Гүлбар Төлөйкөн айылында жашайт. Буга чейин өткөн эл каттоодо Карабаев өзү шаарга барып эл каттоодон өтүп келгенин эстейт. Эми каттоодогу шарттар жеңилдетилип, ал электрондук ыкмада өтүп жатат. Шаарга жакын бул айылда эл каттоонун электрондук сынамык түрү башталды. Барып барып алып жүрөт элек. Азыр эми жакшы, үйүм эгер өзүңөр каттап кетсең жакшы болбой кайт. 5 мүнөттө жооп берсе болот экен да буну барып. Ар бир үйдөгү жарандардын саны такталып, аларга 10 ашуун суроолор берилет. Эгерде жаран каттоосу боюнча айылда болуп, өзү чет өлкөдө болсо, анын ордуна үй бүлө мүчөлөрү жооп берип, каттоодон өткөрөт. Чет жакта жүргөн жарандар үчүн атайын бланка толтурулат. Кыргыз. Кыргыз. Сиздин туулган өлкөңүз. Кыргызстан. Кыргызстан. Сиздин эне тилиңиз кыргыз. Кыргыз. Буга чейин Ош шаарындагы Жапалак айылы жана шаардын Сулайман Тоо, Керме Тоо аймактык кеңештеринде өткөн сынамык электрондук эл каттоонун жыйынтыгы менен 56,000 жарандын эсеби чыгарылган. Ал үчүн 190 каттоочу окуудан өткөн. Мындай сынамык түрдөгү электрондук эл каттоону жүргүзүп жаткан кызматкерлер шаар тургундарын каттоого активдүү катышууга чакырат. Анын туулгандыгы ошол эле бардык бул жерде берилген суроолордун бардыгы толук суралат. Андан бул жакка дагы убактылуу келгендер болот, мейманчылыкка. Аларга да өзүнчө бир жакта форма тотулган. Ошого мына Ош шаарынын тургундары бул республикалык деңгээлде болгондон кийин ошого активдүү катышып беришин суранат элек. Учурда сынамык электрондук каттоолор өтүп, алдыда эл каттоого даярдыктар жүрүп жатат. Бүгүндө эл каттоону уюшканды өткөрүү үчүн 22 жерде каттоо бөлүмдөрү, 113 жерде инструкторлук участоктор жана 920 жакын эсептөө участкалары түзүлдү. Алга иштөө үчүн каттоо персоналдарын кабыл алуу уюштурулуп жатат. Ар бир мындай жабдуулануусу ушул сыяктуу көптөгөн республикабыздын келечегине зарыл болгон социалдык экономикалык пландарды түзүүгө зарыл болгон шарттардан суроолор берилет жана анын жыйынтыгы чыгарылат. Сынамык түрдөгү электрондук эл каттоо буга чейин Чүй облусунун Токмок шаарында өткөн. Ийгиликтүү сыналган эл каттоо июль айында Ысык Көлдө өтүп, өз жыйынтыгын берген. Алдыда 23 марттан 1 апрелге чейин өтө турган эл каттоого 1000 адам окутулат. Окуудан өткөн жарандарга айлык акы коюлуп, алардын ар бири 300 адамды камтыган шаар ичиндеги аймактарга бөлүнөт. Макпурат Алибаева, Надыр Боронбаев, Ош Пирим жаңылыктары.